Чыңгыз Айтматов бул тирүүлүктө чагылган сыяктуу бир жарк эткен. Ала тоонун чакан айылынан ааламга нуру чачыраган улуу жазуучу, залкар талантты жанынан көрүү, жие аны менен сүрөткө түшүү ар бир кыргыздын кыялы болчу. Бирок бул көксөйгө жетпей калган кийинки муун үчүн Айтматовдун чыгармаларындагы каармандар менен жолугушуу уюштурулду. Ак кемедеги Нургазы менен Кулубек, Жамиля повестиндеги Сейит, Бетпе-бет чыгармасындагы Ысмайылды студенттер тасмадан гана көрсө, эми жанынан көрүп, суроолорун узатып, кызыктуу баарлашуу болду. Биз билбеген, интернет булактары билбеген, Чыңгыз Тыракулович Айтматовдун кулк мүнөздөрү, Чыңгыз Тыракулович Айтматовдун бир жагымдуу бир нерселерин же характери кандай болчу? Ар бир чыгып келаткан жаштарга камкордук көрсө жакшылап. Бул эмнени айтат? Булар адамгерчилигин айтат. Ошондуктан бүт дүйнөгө таанылды кыргызды, ошондуктан чыкем азыр деле жашап атат деп ойлойм да. Сизди ошо Ак кемедеги Нургазы боюнча таанып билип калдык да, анан сиз андан кийин эмне себептен киного тартылган жоксуз? Кино тартылгандан кийин дагы жылдыз оорусу бар. Билесиңерби? Союз убагында артист десең артынан баары эле чуркай берчү да. Булар ар биринин доорунда ушундай болчу да. Анан кийин азыр жылдызды мен түшүнбөйм. Ал кандай жылдыз? Бир коюп эле жылдыз болуп калабы? Вот ошондо жылдыздар болчу, естественно. Айтматовдун дээрлик баардык чыгармаларында махабат баяндалат. Чындыгында окурмандарынын жүрөгүнө жеткен ал махабаттар ой кыялдан гана жарала калган эмес. Анын чыгармалары дүйнөнүн 100дөн ашуун тилине которулуп, эң көп нускада басылып чыккан. Борбордук Азия университетинин студенттери да Айтматовдун чыгармаларын калтырбай окушат. Кызыл жоолук жалжалым деген чыгармасы мага абдан жагат чындыгында. Ошону 3 тилде окудум. Ар бир тилде окуганда ар кандай эмоциялар жаралат. Киносунда көргөндө өзүнчө башкача болгон. Кыргыздын залкар калемгери Чыңгыз Айтматов тирүү болсо, быйыл 95 жашка толмок. Тилеге каршы өзү тирүү болбосо да, улуу жазуучунун өз чыгармаларында түзгөн миң сурлуу ааламы ар бир атуулдун жан дүйнөсүндө жашап келет. Мен дагы жанагы Бакайдын жайытындагыдай малчынын үй бүлөсүндө туулуп өскөм. Жанагындай балалык, жанагы тоо шартындагы нерселердин баары мага тааныш. Чыңгыз Агайдын бардык чыгармаларынын дээрлик көпчүлүгү баары прототиптер да, өзүнүн айылында бала кезинде болгон окуялар. Ошону көркөмдөп жазылган. Кимисин ошол каармандардын кимиси менен жолуктуңар дегенде ошол Исмайыл Аксакал менен тирүү кезинде жолугуп, сүйлөшүп, мен ойногон башка каарман Дезертир Исмайыл менен жолуккандыгы абдан мага таасир калтырды. Ошонун баарын кайра эстөөгө туура келди. Ошондой эле улуу жазуучунун 95 жылдык мааракесине карата Борбордук Азия университетинин Нарындагы кампусунда анын элесине арналган бурч ачылды. Бул жакта жалаң Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары коюлду. Эми буюрса бул менен гана чектелбейбиз. Биз келечекте биз дагы Айтматовдун бурчун кеңейтүүнүн үстүндө иштейбиз буюрса. Чыңгыз Айтматовдун ааламы өз чыгармаларында түзгөн миң кырдуу аалам ар дайым окурмандардын жан дүйнөсүнөн бекем орун алып, кылымдардан кылымдарга сапар арытып жашай берет. Айжамал Болот кызы, Норус Абулаев, Ала тоо 24, Нарын облусу.